Салам, достор! Мына Таиланд, 2018-жыл, февраль айы. Биз мына Пилде жүрөбүз. Бизде 25-27 градус жылуу күн. Кыргызстанда болсо ушул мезгилде билбейбиз канча, бирок кыш, кар жаап аткан мезгилдер болушу мүмкүн. Биз бул жакта жайда, сонун жакта жүрөбүз. Мына пилдердин үстүндө өзүбүздү хан, падыша сезип жүрөбүз. Мына сонун жерлерди көрүп, сонун жерлерде ойноп жүрөбүз. Бул эмне? Бул мына негизинен биз семинар жана эс алуу менен бирге кылдык. Мына сиз дагы өз бизнесиңизди жакшылап мээнет кылып кура берсеңиз, албетте, ушундай нерселерди пайдаланчу болуп каласыз. Албетте, сизге керектүү акчаларды таап, керектүү кирешелерди таап каласыз. Өзүңүздүн турмушуңуздан да ашчу болуп, чет өлкөлөргө чыгууга мүмкүнчүлүктөр пайда болот. Ошол себептен азыркы учурда сиз өзүңүздүн бизнесиңизге ишенбей атсаңыз, өзүңүзгө ишенбей атсаңыз, эч убакта токтобоңуз, алдыга умтула бериңиз. Өзүнүн убагы келгенде сөзсүз түрдө ийгиликке жетесиз жана ушундай эс алууларды өзүңүзгө уруксат бере аласыз жана чөнтөгүңүз дагы ошого ылайык болуп калат деп ойлойм. Ийгиликтерди каалап кетебиз анда сизге.